Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу башкы директор мырза, сиз менен кайрадан жолугушуп, жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. Сиздер менен кайрадан дайыма кызматташууга даярбыз. Кыргызстан менен Бириккен Эмираттар ортосундагы мамилени, кызматташууну, ар тараптуу мындай кызматташууну дайыма мындан да жогорку бийиктикке жеткизгенге биз дайыма умтулуп турабыз. Кыргызстан менен Абу Даби өнүктүрүү фондунун ортосунда дагы бир топ жакшы, алкылыктуу иштер жүрүп атат. Буга чейин дагы биз иштешип келгенбиз. Бишкек Нарын Тору Арт жолун камсыздап, баягы финансировать этип бергениңиздерди эсибизде. Мындан сырткары, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Абу Даби Кыргыз Инвестмент биргелешкен холдинг компаниясын түзөбүз деп сүйлөшүп, директорлор кеңешинин биринчи жыйыны ушул жылдын февралында болуп өттү. Ийгиликтүү өттү деп ойлойм мен, канааттануу менен белгилеймин. Мындан ары биргелешкен холдинг өз ишмердүүлүгүн ырааттуу жүргүзөт деп үмүттөнөбүз. Мындан ары биргелешкен холдинг өз ишмердүүлүгүн ырааттуу улантат деп ойлоймун. Биз тараптан кандай жардамдар керек болсо, мен жеке өзүм көзөмөлүмө алып, эки холдингдердин ортосундагы ишмердүүлүктү тез арада жылдырып, кандай бир проектилер болсо, баардыгы мындай чоң чоң проектилерге жумшаганга, ошонун баарын көзөмөлдөп турганга мен даярмын. Урматтуу башкы директор мырза, анда сөздү кезегин сизге берейин. فخامة الرئيس، شاكر لك هذه Урматтуу президент мырза, ушул сиз менен жолугушуп отурганыма абдан кубанычтамын жана сизге терең ыраазычылыгымды билдирем. Ошондой эле биздин Абу Даби өнүктүрүү фондунун башкаруу кеңешинин төрагасы шейх Мансур бин Заевдин ысык саламдарын сизге жеткирип коюуга уруксат этиңиз. Ошондой эле мен сизге ушундай өзүмдүн жеке ыраазычылыгымды билдирип кетсем, себеби сиз бизге ушундай ар дайым тапшырма коюп келдиңиз: ушул биздин өнүктүрүү фонду менен Кыргыз Республикасында ийгиликтүү инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча. Ошондой эле, урматтуу президент мырза, мен азыр көрүп турам, сиз бул биргелешкен холдинг боюнча баардык ийне жибине чейин маалыматыңыз бар экен. Бул деген бизге өзгөчө жогорку жоопкерчиликти дагы арттырып атат. Бул деген биз азыр күчүбүздүн барышынча аракетибизди жумшап жатабыз, бирок бул жолугушуудан кийин мындан дагы көбүрөөк аракеттенүүгө бизге, мындайча айтканда, мотивация берип атат. Ошондой эле, урматтуу президент мырза, ошол сиз көрүп атасыз, Бириккен Араб Эмираттары менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы кызматташтык бул компаниядан дагы мүмкүнчүлүктөрү жогору экенин жеке билесиз. Мен ошол өзүбүздүн фонддогу жумушчу топко ар дайым эскертип келем: бул биргелешкен холдингди ийгиликтүү ишке ашыруу биздин өзгөчө милдетибиз болуп саналат. Дагы бир жолу ырастап кетсем, биз өзүбүздүн колубуздан келген баардык аракеттерди жумшайбыз, ушул биргелешкен холдинг компаниясы ийгиликтүү ишин баштайт деп. Ошондой эле жана сиз эскертип кеттиңиз, ошол жана Бишкек Нарын Тору Арт жолун реконструкциялоо боюнча биздин фонд каржылоо амалдарын жүргүзгөн, ийгиликтүү проектти ишке ашырганбыз. Ошондой эле мен сиздин алдыңызда дагы бир ирет ырастап кетсем, биз мындан башка проекттерди, долбоорлорду дагы карап чыгып, аларды ийгиликтүү ишке ашырууга даярбыз. Дагы бир жолу, урматтуу президент мырза, сизге терең ыраазычылыгымды билдирем, ушул жеке кабыл алып, сиз менен жолугушууга мүмкүн болгон. فخامة الرئيس، شاكرين لك هذه الفرصة.